Республика аймагында 3 айлык ишембилик жарыяланган. Бир ай убактысы өттү. Бирок Баткент шаарында тазалык жаатында эч кандай өзгөрүү байкалбайт. Шаардын четиндеги көчөлөр мында турсун, борбордук көчөлөр тазаланган эмес. Бирок жергиликтүү бийлик ишембилик жарыяланганын айтып эле келишет. Бүт эле могу шаардын чет чакалардагы жолдор, мусурлар, башкалар көп. Арыктар тазаланбаган, башка болгон. Эми элге основной жол менен суу чегара да. Калган эл тирилигин өзүн өткөзүп жатат. Баткен бүгүн башкача. Баг ачылып таптаза. Баткен бүгүн башкача. Шаар болду таптаза. Шаар бүгүн башкача. Көчөлөргө суулар чачылып, жолдор да таптаза. Анткени Баткенге өкмөт башчы Мухаммедкалый Аблыгазиевдин келишин утурлай жасалган иштер болду. Күн сайын тыгын жараткан көчөлөр бул ирет ачылып, тартип орногон. Жол кыймылын көзөмөлдөгөн кызматтар да бул жолу ишин так аткаргандай. Мынадыр мына чоңдор келгенде анан биздин жолдор мына кылып жакшы көрсөтүп, бийлик көрсөткөндө дайыма ошол көзөмөлдөп турсак жолду жакшы башка жолдордон көрсөтүп, централды гана жолдор тазалап көрсөтүлөт да. Башкана шаардын көзөм башка жол аябай өкүнүчтүү да. Кожо Көрсүнгө жасалган мындай аракетти жергиликтүү эл да туура көрбөйт. Анткени министр же депутаттар келген учурда жасалган ыкмалардан арылуу керек дешет. Мындан улам шаарда тазалык тартип ар дайым болушу шарт экенин айтышат. Дайым даяр болуш керек. Конок келеби, мейман келеби, президент келеби, өкмөт келеби, карапайым калк мейман келеби, дайым даяр болуш керек да. Качан гана бийликтер келсе тазалап, көчөлөргө суу сеп, ошо күндөрү суу себилбейт. Муниципальный организацияда байланган машина бар да, күндө суу себип туруш керек, аба тазаланып туруш керек. Көрктөндүрүү аракети да солгун жүргөндөй. Анткени быйылкы жылы шаарга 750 көчөт отургузулган, былтыркы жылга салыштырмалуу 2 эсеге аз. Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен.